Салам, достор! Сіздерге дағы бір пайдалының еті менен жұмыртқасы абдан балу дет алық азық. Бұл кішінекей бөдіні жұмыртқаларын балдар абдан жүйіп жешет. Жана балдардың рационында анын болушу пайдалу. Себебі дамды азықтандыручу бұл жұмыртқалар еч уақта аллергия чақырбайды. Жана зиянсыз. Жада қалса бұл жұмыртқа қаршы көрсетілгендерге дағы зиянын тигізбейді. Япондордо бөдөнүн жумурткалары байыркы табигый дары болуп эсептелинет. Бөдөнүн жумурткалары менен дарылоо дүйнөнүн бардык жеринде бар жана бир нече дартка шыпа болот. Ашказан оорулары, өзгөчө ашказан жарасы жана гастрит оорусу, аз кандуулук, баштын оорусу, өт оорулары, тамак сиңирүүнүн бузулушу, аллергия жана көз оорулары. Өзгөчө жыныстык жактан күчтөндүрүп, тукумсуздуктун алдын алат. Бөдөнө жумурткалары азыктандыруучу заттардын жана айыктыруучу каражаттардын кенчи. Тооктун жумурткасына салыштырмалуу, бөдөнүн жумурткасынын 1 граммында А витамини 2,5 эсе, В1 витамини 3 эсе, В2 витамини 2 эсеге көп болот. Ошондой эле башка пайдалуу заттардын да өлчөмү бир кыйла жогору турат. Бөдөнөнүн курамындагы тирозин белгилүү болгондой теринин сулуулугу үчүн кам көрөт. Ошондуктан аны косметикалык өндүрүштөрдө дагы көп колдонушат. Бөдөнөнүн жумурткасы адамга эң керектүү биологиялык топ болуп эсептелинет. Биздин каналга катталып, пайдалуу кеңештерди угуп туруңуздар.